Ошто медициналык кызмат көрсөткөн 19 жеке менчик мекеме жабылып, 8 ишкананын иши укук коргоо органдарына кароого жөнөтүлгөн. Бул тууралуу Ош шаардык мэриясынан билдиришти. Маалыматка ылайык, буга алардын санитардык гигиеналык ченемдерин сактабагандыгы себеп болгон. Бүгүн Ош шаарынын мэринин орун басары Нурбек Кадыров шаардык ички иштер башкармалыгынын жана мамлекеттик санэпид көзөмөл борбордун өкүлдөрүнүн катышуусунда Ош шаарынын мэриясынын саламаттык сактоо тармагын башкаруу боюнча координациялык кеңешмесинин протоколдук тапшырмасын аткаруу боюнча жыйын өткөрдү. Жыйындын жүрүшүндө жекеменчик ишканалар, анын ичинде сулуулук салондор, тиш дарылоочу кабинеттер, медициналык борборлор, хижама бөлмөлөрү жана ушул сыяктуу кан менен байланышуу аркылуу кызмат көрсөткөн ишканалар тарабынан калкка кызмат көрсөтүүдөгү мыйзам бузууларды жоюу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштердин аткаруу маселеси каралды. Анын жыйынтыгы менен тиешелүү кызматтарга кан аркылуу жугуучу инфекциялардын, АИВ, гепатиттин алдын алуу боюнча иштерди күчөтүү тапшырмалары берилди.